Сумма юкиму би Макката мухриман. Андан кийин Меккеде мухрим абалда түнөйт, жашайт, ошол жерде турат. Мухрим дегенде жанагы ихрам кийип алган да, ал буза албайсыз аны. Ал амалдар бүтпөйүнчө сиз андан чыгып, жана тырмак пырмак алып, бир нерселерди кыла албайсыз, жана тыйылган нерселерди кыла албайсыз деген сөз да. Ошондо мухрим абалда турат. Фаятуфу бил байти куллама бадалаху. Каалаган кезинде үйгө барып нафыл таваф кыла берет, таксыр. Түшүнүктүүбү? Каалаган кезинде сиз жанагы основнойду аткардыңыз да, эми тавафи кудумду, эми каалагандай таваф кыла берсеңиз, эмне экен, боло берет. Түшүнүктүүбү? Биз үчүн Меккенин ичине кирген кезибизде намаз окуганга караганда таваф кылган жакшыраак дейт аалымдарыбыз. Бизге кайсынысы жакшы экен? Таваф жакшы, таксыр. Түшүнүктүүбү? Таваф кыласыз, эки рекет намаз окуп коесуз, жети жолу айланасыз, нафыл да, жети жолу айланасыз, эки рекет намаз окуп коесуз. Каалаганынча кылсаңыз, эмне боло берет. Мафхум? وإذا كان قبل يوم التروية بيوم خطب الإمام خطبة يعلم الناس فيها الخروج إلى منى والصلاة بعرفات والوقوف والإفاضة. Эми жанагы тарвия күнүнөн бир күн мурун дейт, имам хутба кылат, адамдарга кайрылат. Ошол хутба кылган кезде эмне кылат? Ал жерде жанагы Минага барууну, Арафа тоогунда намаз окууну, Арафа тоогунда вукуф кылууну, Арафа тоогунан кайра кайтууну эмне кылат? Үйрөтөт. Ошол жерде таалим берет. Кыскасы, Меккеге барган кезде үч хутба болот. Бири жетинчи числада болот, досторум. Түшүнүктүүбү? Кайсы числада экен? Жетинчи. Азыр тарвия күндө, бул сегизинчи числаны айтат. Тарвия сегизинчи числа, зулхижа айынын сегизинчи числасы. Ошондон бир күн мурун эмне кылат экен имам? Бир хутба окуйт. Бир хутба окуйт, жанагы пешин намазынан кийин хутба окуйт да, адамдарга эмне кылат? Жанагы айткан нерселерди үйрөтөт. Арафа тоогунда кандай намаз окуйбуз, вукуф, Арафа вукуфту кандай кылабыз, Арафа тоогунан кайсыл убакта кайтышыбыз керек, кандай болот, ошолорду бүт ошол жерде үйрөтөт. فإذا صلى الفجر يوم التروية بمكة خرج إلى منى وأقام بها حتى يصلي الفجر يوم عرفة. Эми тарвия күнү бамдат намазын окуган кезде, тарвия деп кайсы числаны айттым? Сегизи. Сегизинчи числада Меккеде бамдат намазын окугандан кийин ана каяка көздөй кетет эми? Минаны көздөй жөнөйт. Минаны көздөй, жана таш ата турган тарап дейбиз го, ошону көздөй жөнөйт да, Минада барып Арафа күнүнүн бамдат намазын окуганга чейин турат. Бир сутка турат деген сөз да бул. Бир суткадай ошол жакта эмне кылат? 24 сааттай турат. Андан кийин эмне кылат? Сумма ятаваджаху иля Арафат. Андан кийин Арафа тоогуна барат, таксыры. Түшүнүктүүбү? Бирок ошол Арафа тоогуна барганда күн чыккандан кийин баруусу жакшы да. Таң атары менен эле дароо кетип калбай, эмне кылат? Күн чыккандан кийин анан баруу мустахаб амалдарга кирет. Фаюқиму биха. Анан барат да, Арафа тоогунда турат. Тургандан кийин эмне кылат? Фаиза залати шамсу мин яуми арафата саллал имаму бин наси зухра вал асра. Качан ошол Арафа күнү күн ооса, күн ооса дегенден максат пешин намазынын убакыты кирсе, имам адамдар менен пешин жана асыр намазын чогултуп окуйт. Бизде о намазды айттык эле, намаз китебинде. Кайсыл убакта чогултуп окууга болот? Тек гана ажылыкка барган кезде. Мына ажылыкка барган кезден биринчиси ошол Арафа тоогунда болот. Арафа күнү эмне кылат экенбиз? Пешин менен асырды пешиндин убактында окуйбуз. Мунун атын эмне деп коет? Жаму такдим деп коет. Асыр намазынын убакыты кире элек эмне? Пешин убакта окуп коебуз. Бирок муну окуу үчүн, таксырларым, имамул азам, ошол жердин, мындайча айтканда, падышасы же анын наиби имам болуусу, анан мухрим болуу, булар шарт дейт. Түшүнүп атасыңарбы? Имамул азам же наибул имам болбосо, сиз эмне кыла албайсыз? Иә. Бириктирип окуй албайсың. Бириктирип окуй албайсың. Ар кимисин өзүнүн убактында окушуң керек болуп калат. Бул бир пикир. Экинчи пикир бар: имамул азамдын болуусу эмне эмес? Шарт эмес. Ошо мухримсизби, чогултуп окуй берсеңиз боло берет деген. Азыр биздикилер, билбейм, барып андайда кандай кылышат, мен билбейм, бирок менин угушум боюнча кээ бирлери жамаат менен чогултуп алып окуй берет, кээ бирлери жок, имамул азам жок, падыша жок, падышанын орун басары келген эмес, ошондуктан. Ар кимибиз эмне кылабыз дейт, жанагы өз убактында намаздарды окуйбуз деген пикирди айтат деп, бизде ихтилаф бар экен да, бизден барган ажекелерде. Валлаху алам, мен көргөн эмесмин. Эмне кылат эми? Фаябтадиу бил хутбати аввалан фаяхтубу хутбатайни кабла ас-салати юаллиму ан-наса фихима ас-салата вал вукуфа би арафата вал муздалифата ва рамй ал-жимар ва нахра вал халқа ва таваф аз-зиярати. Демек, эки хутба окуйт дейт. Ошол эки хутбаны 9-числа бул уже. Түшүнүңөрбү? 9-числа болуп жатат. Жана айтпадымбы, үч хутба бар. Бул 9-числадагы хутба. Намаздан мурун хутба окуйт да, адамдарда бул жерде эмнени үйрөтөт? Юаллимун наса фихи ас-салат. Намазды үйрөтөт. Азыр биз пешин намазды кандай окуйбуз? Үйрөтөт. Вал вукуфа би арафа. Арафа тоонда кандай вукуф кылабыз? Андан кийин Муздалифага кандай вукуф кылабыз? Таш кандай атылат? Курбандык кандай чалынат? Чач алуу, тавафи зиярат. Мына ушуларды эмне кылат экен баардыгына? Бир сыйра таалим берет. Ва юсалли бихиму зухра вал асра фи вакти зухри би азанин ва икоматайни. Көрдүңүзбү? Имам адамдарга анан пешин менен асыр намазыны эмне кылат экен? Бир азан, эки икомат менен пешин намазын убактында окуйт дейт. Ал экөөнүн ортосунда сүннөт окулбайт. Пешинди бүттүңбү? Коматты айтып эмнени окуйсуң? Асырды окуйсуң, таксырым. Түшүнүктүүбү? Эгерде кокус сүннөттү окуй турган болсоң, билбей калып, анан асырды чогултуп окуй турган болсоң, анда асыр үчүн кайра баштан азан айтыш керек болуп калат. Жана сүннөттү ортодо окуп коюу макрух дейт алымдарыбыз. Түшүнүктүүбү? Ва ман салла зухра фи рахлихи вахдаху салла кулла вахидатин минхума фи вактиха инда Аби Ханифата. Эгерде кимде ким ордунда эле өзү жалгыз пешин намазын эмне кылып алса, окуп алган болсо, анда ар бир намазды өз убактында окуйт дейт. Тактап айтканда, кийин асырды окубайт. Эмне менен окуйт эми? Асырды кечиктирип, асыр убактында окуйт дейт Абу Ханифанын көз карашы боюнча. Ва кала Абу Юсуф ва Мухаммад яжмау байнахума ал-мунфариду. Имам Абу Юсуф менен имам Мухаммаддын көз карашы боюнча ошол Арафа тоонда пешин менен асырды жалгыз окусаңыз да эле эмне кыласыз дейт? Чогултууга болот дейт. Чогултуу болот деген сөздү айтат. Кыскасы, Абу Ханифа менен шакирттеринин ортосунда ушул маселелерде эмнелери бар, таксырларым? Кайчы пикирлери бар. Сумма ятаваджаху илал мавқиф. Андан кийин кайра ошол вукуф кыла турган орунга барат, достор. Вукуф кыла турган орунга, жана Арафа тоонуна барат да, вукуф кылат. Фаякифу би курбил жабал. Курбил жабал дегени Жабалур Рахма бар ал жерде. Жабалур Рахма деп кой, ошонун жаныга барып туруп, ошого жакын жерде вукуф кыласыз. Токтурасыз, жөн эле бир секунд турсаңыз болду да өзү негизи. Турасыз, бирок ошону Каабага жүздөнүп туруу жакшы. Любой жакты карап турсаңыз боло берет, каяка жүздөнөт экенбиз бирок жакшысы? Каабага. Ва Арафат куллуха мавқифун илла батна урана. Арафат тоонун бар го, кайсы жерине вукуф кылсаңыз, жанагы фарзды аткарган болосуз турсаңыз. Кайсыл жерине турсаңыз, эмне экен? Аткарган болосуз. Болгону Батни Урана деген жер бар. Ошол жерде гана вукуф кылынбайт, таксыр. Түшүнүктүүбү? Ал жерде өзү белгилеп коюшкан. Азыр эч жерде кыйынчылыгы жок. Валлаху алам биссаваб ва илейхил маржа вал мааб. Аллах баардыгыбызды фарз ажылык кылууга мүмкүнчүлүк берсин.